Туралы. Эң биринчи карагайды мен отургузгам деп айтты. Жок болду да, э? Башка жерден издешип. Баш жагына отургузуп. Жакшы карагыла. Калбаган. Бияк жагы, оң жакка. Болот. Чукулап, чукулап мындай. Иә. Чукулап, чукулап. Мон суу эметип коет. Быйыл ушу 3 айлыктын алкагында жылдагыдан болуп көрбөгөндөй өлчөмдө бул көчөттөр тигилет. Биз азыр ошо бүт токой чарбасынан алып, канча көчөт бар, канча көчөт бере алабыз, тактап атабыз. Анан быйылкы тартип, биз ушундай талап коюп атабыз. Жөн эле жыл сайын эле тигип коюп, анан куурап калып, тигип коюп, куурап калып эле келатат да. Ошондой болбош үчүн көчөттөрдү ошо массив массив кылып, баягы аянт аянт кылып тиктирип, мына ошону анан айыл өкмөттөргө ошол мүлк катары өткөрүп беребиз. Ушу балдарга экология сабагын өтүп и ушундай жашылдандыруу, көрктөндүрүү иштерине жардам берүү максаты ар бир өсүп келе жаткан келечек муун биздин табиятыбызга ушундай аяр мамиле жасоо деген бир сабак катары көргөзөлү дедик эле. Ошо мамлекеттик экотех инспекциянын кызматкерлери тарабынан ушул бүгүнкү алып келген посадочный материалдарды ушул жерге тигип бердик. Бул иш чарага Эмилбек Саламатович өзү да катышып берди, райондун акимдери катышты, мекеме жетекчилери катышты. Биз ойлойбуз, ушундай иш чараны ар бир райондо жасайбыз. Ушу биздин мисал менен ар бир кичинекей болобу, чоңбу мекеме ушундай салым кошсо, Ысык Көл областынын айлана чөйрөсүн жашылдандырууга бир топ салым кошот деп.